Ассаламу алейкум, туугандар, урматтуу жамаат, баардык Нур KG каналынын көрүүчүлөрүнө. Алыска түштүк Кореянчон шаарынан салам айтабыз. Погрузный зонада турабыз. Бүгүн ушундай жаан жаап атат, зонтик менен жүрөбүз. Балдар жаан жааганына карабай иштеп атат. Буюрса, баардык составдагы даяр болду машиналарыбыз. Тааныштыра кетейин. Биринчи эле адаттагыдай Kia Carnival'дан баштайбыз. Кара түстөгү Kia Carnival мынакей группадан даяр болуп чыгып калды бул машинабыз. Азыр жүктөлүп жатат. Рестайл мордодагы жакшы комплектацияда кардарыбызга алып бердик. Лобовойуна Нур KG Талка деп мынакей жазылып турат. Баргандан кийин таанып аласыздар буюрса. Андан кийин аукциондон чыккан, өзүбүз чыгарган Hyundai Santa Fe үлгүсүндөгү эки объем, мынакей дизель жана ошондой эле полный привод. Бул машинабыз дагы Кыргызстанга жөнөп жатат буюрса. Ичин ачып көрсөтөйүн. Мынакей. Монитору бар, обдув, подогревтеринин баардыгы бар. Көрө берсеңиздер болот. Так, машина 214 миң пробег жүргөн, өтө бир жакшы состоянияда. Көрө берсеңиздер болот. Кузовдун акыбалы өтө жакшы. Аукциондон чыккан болчу ушул машинабыз. Буюрса, эми Кыргызстанга жөнөп жатат. Кечээ сатылды. Бүгүн сразу жүктөп берип жатабыз. Алдына защиткалары коюлуп, баардыгы. Мынакей. Машина оталып турат. Андан кийинки үчүнчү машинабыз бул Sonata New Rise үлгүсүндөгү машина, кара түстө. 2021 жылкы модельный год. Нур KG Талка деп жазылып турат лобовойунда. Бесключевой доступ бар. 21 жыл, 4 ай, электросиденье, кара кожаный салон, машина 195 миң гана пробег жүргөн. Оталып турат азыр. Жана ошондой эле көрө кетсеңиздер болот, обдув подогревтери, подогрев сиденьясы баардыгы бар. Арткы салону мынакей, состояниясы жакшы. Ушул машина да Кыргызстанга жөнөп жатат. Туугандар, машиналардын дөңгөлөктөрү эле гана чечилет, бампери, башка жерлери, эч бир жери чечилбейт. Мынакей, өзүңөр көргөндөй, азыр муну көтөрүп туруп төрт дөңгөлөгүн чечет, ушундай кылып даярдайт, анан ушул бойдон жүктөп киргизет. Карнивалдын эки дөңгөлөгүн чечет бул жерде. Мынакей, астыңкы эки дөңгөлөгүн чечип, арткы эки дөңгөлөгүн. Даярдык жүрүп жатат. Жана ошондой эле бул жерде башка контейнерге дагы погрузка болуп жаткан маалы. Туугандар, аукциондон машина алам десеңиздер, биздин кеңсеге келип, түзмө түз, кортонсуз катышсаңыздар болот. Адрестерди азыр жаза кетебиз бул жерге астында жана ошондой эле байланыш номерлерин да жаза кетебиз. Чалып сурап жана ошондой эле өзүбүздүн офиске келип, түзмө түз, ортомсуз аукциондон ушундай жакшы жакшы машиналарды арзан баада алсаңыздар болот. Туугандар, эптеп эле машина эле кылыш эмес, өтө бир жакшысын, тазасын тандап бергенге аракет кылабыз. Мынакей, өзүңүз көргөндөй, жакшы, таза состояниядагы машиналар жетип кетип жатат. Баарын по факту көрсөтүп беребиз. Бул жерден алганда сразу группага кирсеңиз, группабыз бар, анын да ссылкасын астына таштай кетебиз. Группага катталып, ал жерден эң биринчи болуп чыккан машиналарды көрсөңүздөр болот. Жана ошондой эле чыккан машинаны сразу группага таштап, под ключ канча болот экенин эсептеп берип, андан кийин сатылса, сразу бул жерге алып келип жүктөп бергенге аракет кылабыз. Жүктөп аткан учурда дагы полный ушундай видео отчет болот. Жана ошондой эле Кыргызстанга жеткенден кийин Нурумбет ака өзү дагы барып, выгрузкада жүрүп, прямой эфир тартат, түз эфир. Азыр Кыргызстанда выгрузка болуп жаткан маалы, эки контейнер жеткен болчу, ошонун дагы түз эфири болуп жатат. Түштүк Кореяда мынакей жаан жаап, суук болуп жатат погода. Контейнердин ичин көрсөтө кетейин, баардыгы даяр. Буюрса, ичи ушундай даярда болот, керектүү шарттардын баардыгы бар. Жана ошондой эле погрузка бүткөндөн кийин дагы кыскача видео группага отчет кылып таштап коебуз. Мынакей, погрузка болду машиналар деп. Жана ошондой эле биздин группадан сатып алган биздин кардарлар машинанын жүктөлгөнүн толук көрө алат. Ошондуктан биздин группага да каттала кетиңиздер, бул группанын ссылкасын астына таштай кетебиз. Сиздер менен болгон Нур KG жамааты. Ассаламу алейкум.